Кылган Жакшы, мага камсанабай койгула. Здоровье, здоровье как? Эмне, алдында туруп алды. А, көрсөтүп койгулачы, эчтеке болбойт, о том, что биз биякта турабыз да. Жанына деле жологон жокпуз. Азыр 2 мүнөттө эле чыгат кайра, мени чыгарган эмне кереги бар? Кайра кирбей эле. А, у вас есть право здесь оставаться. Тарыхта кала турган иш, ошон үчүн эч камсанабай элеңиз, баарыбыз түшүнүп атабыз. Тарыхый орду бар. Жакынкы арада баары чечилет, баары ордуна келет. Биздин кыймыл аракетибизде эч кандай мыйзам бузуу жок. Биз өзүбүздүн конституция берген укугубуз боюнча биригип, сүйлөшүп, мыйзамсыз иштерге жол бербейлик деген эле аракет болчу. Азыркы жасалып аткан иштер мыйзамсыз. Кыргызстан укуктук өлкө болот дегенге биз терең ишенебиз. Ошого колубуздан келген, күчүбүз барынча аракет кылып, жасаганга умтула беребиз. СИЗОго түшкөнүбүздүн дагы бир себеби бар. Ал жерде дагы оңбой турган көп нерселер бар экен. Мен ойлойм, биздин иштерибиз сөзсүз түрдө оңунан чыгат. Кыргызстан өнүккөн, демократиялык, сонун мамлекет болоруна мен ишенем. Сөз эркиндиги эң маанилүү укуктардын бири болот. Чоң рахмат баарыңарга, колдоп келип аткандарыңызга. Конвой сам.